Биздин заманда тоок уурдаган кишилер түрмөгө кетип атышат, миллион уурдаган адамдар ак үйдө отурат. Эмаком компаниясы Жогорку Кеңештин депутаты Эмиль Жусуповдуку. Бүгүнкү күндө азыр же бартерден жок, же акчадан жок. Колдоо берсеңиздер, өтүп калсам. Эмне үчүн Эмилди ээрчип, акча беришти? Учурда Эмакомдун бүтпөй жаткан дагы башка объекттери бар. А биздикинин жери да жок даже. Биздики 204 кардарыбыз бар. Учурда үйүнө кире албай жаткан. Эмнеге Кыргызстанда аферисттер көп? Биз азыр Эмаком компаниясынын Бишкектеги Ынтымак турак жай комплексинде турабыз. Бул жерге бизди Эмакомдон үй сатып алып, акчасын төлөп, бирок же акчадан жок, же батирден жок, айтор, Эмаком компаниясына алданган тургундар чакырды. Өзүңүздөр көргөндөй, Ынтымак комплекси мынакей тогуз кабаттуу имарат болмок экен, бирок сегизинчи кабатына чейин курулуп, андан ары курулуш иши токтоп калган. Бирок ошентсе дагы тогузунчу кабаттан мына батир аласыңар деп адамдарга саткан. Ошондой эле бир батирди эки адамга саткан дагы фактылар бар экен. Ал эми бул жерге Ынтымак эки комплекси түшөт деп убадалашкан, мына курулушу башталат деп айтышкан. Баягы адамдарга батирлерди плакаттан сүрөтүн көрсөтүп эле саткан. Бирок өзүңүздөр көргөндөй, мынакей курулушу башталмак турсун, керек болсо жери да жок. Башкача айтканда, бул компания адамдарга абаны саткан. Билесиздер, Эмаком компаниясы Жогорку Кеңештин депутаты Эмиль Жусуповдуку. Биз буга чейин анын Рахат Резиденс турак жай комплекси тууралуу дагы чыгарганбыз, андан үй сатып алган адамдардын нааразычылыгын көрсөткөнбүз. Эмаком компаниясынан жабыркаган адамдар бүгүнкү күндө депутат Эмиль Жусуповдун өзү менен байланышуу такыр мүмкүн болбой жатканын айтышууда. Сиз Медиа Хабты көрүп жатасыз, менин аты жөнүм Асель Шамилова, биз менен бирге болуңуз. Эмаком компаниясы Бишкектеги Чыгыш 5 кичи районунда Кийизбаев көчөсүндө көп кабаттуу эки турак жай комплексин курмак. 15 жыл бою Москвада иштеген Сагын Быдырбаев бул жерге салына турган Ынтымак комплексинин тогузунчу кабатынан батирлүү болмок. Ал тапкан акчасына үйлүү болуп калсам деп үмүттөнгөн. Ошентип, 2021-жылы март айында Эмаком компаниясы менен келишим түзүп, үйдү жубайы Канышай Таалайбекованын атына каттаткан. Жалпы жонунан 2 миллион сомго жакын акчасын дагы төлөп жетишкен. Бирок көп узабай Быдырбаев анын батири башка бирөөгө сатылып кеткенин билген. Булар келишимдин негизиндеги айткан срогунда биринчиден үйдү бүтүргөн жок, экинчиден сатып дагы берип атат. Бир үйдө азыр эки киши отурат, мындайча айтканда. И то ал үй жок, тогузунчу этаж болуш керек болчу, бул жерде тогузунчу этаж жок. Булар жок нерсени эле сатып берген, еще эки кишиге сатып берип атат. А бул курулуштун токтошунун себебин дагы түшүндүрүшпөдү, э? Курулуштун токтошунун себеби эми айдан ачык эле: Эмиль мырзада акча жок курулушка. Биз берген, бул жерде дольщиктер берген акчаны бул белгисиз себептер менен башка жака иштеткен. Эгерде биз берген акчаны салган болсо, үй эбак эле бүтмөк. Азыр мен бул жерге көптөн бери келе элек элем. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, тиги охраналар даже 6 айлык айлыктарын алышы элек экен. Эми ошол охранага айлыгын бере албай аткан компанияга ким ишенсе болот үйдү бүтүрүп берет деп? Мен 15 жылдан бери мигрантмын, 15 жылдан бери мигрантмын. Келгениме бир жыл болду. Бир жылдан бери ушул Эмиль мырзанын, Жусуповдордун үй бүлөсү менен алышып келатам. Мунун агасы менен агасын бирөөнү өтө чоң суммада алдап койгон экен, өтө чоң. Бирөөлөр 700 000 доллар дейт, сегиз квартира дейт, в общем, миллиондон ашык суммага, долларга. Анысы камакта болчу, аны да кандайдыр бир себептерден чыгарыптыр, ал азыр эркиндикте жүрөт. Биздин заманда тоок уурдаган кишилер түрмөгө кетип атышат, миллион уурдаган адамдар ак үйдө отурат. Анан каяктагы, кайдагы чын Сиздин үйүңүз акыйкат ошондо болот? кимге сатылган? Сизге келиңизчи, сиз. Менин үйүмү сатып алган адам ал. Байкенин квартирасы сизге сатылып кетиптир, э? Мен негизи Эмиль Жусупов менен 2023-жылдын ушу март, апрель айларында таанышкам. Бизде Эмком компаниянын үй алабыз деген максат негизи жок болгон. А бизде машинелерди алып, карызга, кыска мөөнөткө, бир айга, 2 айга карызга алып, акчасын бермей болуп сүйлөшүп, бирок машинелерди алып, уже бере албай баштагандан бизге баягы машинелерди кайтаруусуз, баягындай үйгө алмаштыруу жолу менен иштешпейлиби деп предложение кылган. Анан предложение кылганда мен өзүм, өзүбүз машина менен Ошондо досторум. сиз Эмиль Жусуповдун өзү менен сүйлөшкөнсүз? Өзү менен сүйлөшкөм. Өзү менен сүйлөшкөм, генеральный директор эң жакын досум болот, мен бизнес менен иштегенге болбойт деп, өзү тааныштырып, официально кафеден тааныштырып, Монако Ахунбаева деген, Ахунбаевадан Монако деген кафеден таанышканбыз. Анан ошентип үйлөрдү бере баштайт машинелердин ордуначы. Анан менин досторум, машина менен иштеген байкем, бажам үкөсү болуп, ошентип бүт эми туугандар да. Ошентип бул жактын квартирасын дос балам оформление кылган. Алар биз бирөөдүн тупо эле отургузуп салган да, бул кишинин үстүнө отургузуп салган. Аны мен билген жокмун. Ошо азыр же бартерибиз жок, же акчабыз жок. Өзүм, мисалы, 34кө чыктым, бартерде жашайм, үйүм жок. Мисалы, бажам болсо, мисалы, 15-20 жылдан бери столовой иштеп, ошол акчасын топтоп алган болчу. Ошо бүгүнкү күндө азыр же бартерден жок, же акчадан жок. Канча балаңыз бар? Үч балам бар. Чоңу 7де, кичинекейи 1,5 жашта, ортончусу 3 жашта. Бир жылдан бери жумушум жок, акчам жок. Өзү негизи обороттун акчасы болчу да, ошо обороттун акчасын эптеп үй алам деп жүргөн акчалар жок да азыр. Ошентип бир батир эки адамга сатылган. Компания үйдү 2022-жылдын декабрь айында бүтүрүп, ачкычтарды тапшырабыз деп убадалаган. Бул убада кардарлар менен түзүлгөн келишимде дагы бажырайып жазылат, бирок берилген убада дале аткарылган эмес. Үйүнө бир жол жок эле дегенде, бир кеминде 20 жол бар, ачпайт. Биз анын кошуналарын деле таанып калдык. Айылдагы атасынын үйүнө бардык. Айылдагы үйүндө атасына, өзүнө, агасына, инисине салган үйлөрүн көрсөңөр, Бишкекте ошондой үйдү издеп жүрүп тапсаң табасың, таппасаң жок. Значит, ал кайсы акчага курулган? Ушул элдин акчасына. Жерге түшө турган үйгө тияка түшүрүп койгон. Бул эми көрүнүп эле турбайбы, айдан ачык эле болуп. Эл эмне үчүн Эмилди ээрчип акча беришти? Потому что ал эл өкүлү болуп, ак үйдө отурса, анан ишенет да. Бул үй салам десе, буга бербейт, тиги салам десе, тигиге бербейт да. Тааныбайт, Эмилди тааныйт. Эмилди тааныган үчүн Эмил мырзанын мандатына бул киши ушундай алдабайт да. Элдин баары ишенип ээрчиген Эмилди, ээрчип ошончо миллиондогон акчаларды салышкан. Сиздер бул мамлекеттен келип, мындай көзөмөл болуп, текшерүүлөр жүргөнү тууралуу маалыматыңыздар жокпу? Мамлекеттен келип көзөмөл болгондо, Эмил мырза мынчалык баткакка батпайт болчу. Алар көзөмөлдөгөн болсо, значит, башкача көзөмөлдөгөн, мындайча айтканда, финансовый жагын көзөмөлдөшү мүмкүн. На самом деле буларда даже технадзор деле жок. Эми өзүңөр көрүп турбайсыңарбы, мындай бардак. Стройка, бул стройка эмес. Тиги жаткан арматуралар, алар жараксыз, ал только черметке гана жарайт. Эми Эмакомдун дагы бир жабырлануучусу Санжар Жуманазаров тууралуу айтып берсем, Жуманазаров абаны сатып алган. Элестетиңиз, тактап айтканда, ага үйдүн сүрөтүн макеттен эле көрсөтүп, мына курулушу башталат деп ишендирген. Жуманазаров 4 жылдан бери Москвада такси айдап, тапкан акчасына үйлүү болууну кыялданган. Бирок минтип үйдүн курулушундагы көйгөйлөрдү көрүп, иштеп жаткан ишин таштап, мекенге кайтууга аргасыз болгон. Биз ошо договор түзүп атканда бизге ошо көргөзгөн да, мындай болот, бул жерде ынтымак эки, бул жерде ынтымак бир, то есть бул жерде экиси болот деп. Ошондо мэрге алып келип, мэрди көргөзгөн да, мэр котлован болуп, ушул жерге уже казып баштайбыз деп. Ошол кезде эле үй ушундай состоянияда болчу. Ошол кезде эле ушул Ошол имарат кезде бар эле болчу, ушун бар Жарым болчу. жартылай курулган. Бир этаж кошулса кошулгандыр, бирок ушундай эле болчу да. А биздикинин жери да жок даже. Бизге жанагынтип көргөзүп эле, ушул жерге түшөт, мындай болот. А Котлован сиздер бир ай. кызыккан жоксуздарбы, бул бүттү, бул эмне болуп атат Биз деп? ошол Бияктан кезде да сурап көрсөңүздөр болмок. Бул бүтүп атат деген да ошондо. Бул бүтүп атат, бул жакында уже беребиз. Бул бергенден кийин бир айдан кийин бул жерди казып туруп, бул жерге экинчиси түшөт деген да. Ошондо бул убаданы Ошондо качан айтты эле? 2 жыл мурда айткан. 2022нин февраль айында, по-моему, февраль айында болчу. Келишим түзгөнсүзбү? Келишим түзүлгөн, ооба. Жаш үй бүлө үйдүн биринчи төлөмүн төгүп, жалпы жонунан компанияга миллион сомдой каражат берген. Учурда Жуманазаров же акчадан, же үйдөн жок отурганын айтып, нааразы. 80%тин баары эле мигрант да. Анан алар же өздөрү келе албайт, же болбосо жана доверенный, бирөөгө доверенность өткөрүп берип койсо, аларды карабайт деле экен да. Анан өзүң чуркаганың эле жакшы да, антип өзүңүн үйүң болгондон кийин ошо. Канча, бир кызыңыз бар Бир экен, э? кызым бар. Бул Эмакомдо негизи могу директорлору жана жыл мезгили алмашканда эле алмаша берет да. Анан мен жана Зайнабидин атында болчу договорчу, ошону менен бир барсам, аны уже РОВДго алып кетти деп, жаңы директор болуптур да. Ал директор мага айтты: «Акчаңды алам десең, мен сага бат эле кылып берем, расторжение кыл», — деди. А мен расторжение кылдым, расторжение кылдым, бирок директор алмашып кетти кайра элечи. Анан буларда мындай эме бар экен: документти карап туруп, мен менен кылбаптырсың деген да. Эми ушинтип эле бири бирине төңкөй берет экен да. Мисалы, менин договорум бир кишинин атында болсо, расторжение кылган киши бөлөктүн атында, кийинки директор уже совсем бөлөк киши да. Ушинтип эле мына кел, тигине кел, акча жок, 10 күндөн кийин кел, 15 күндөн кийин кел деп эле уже бир жыл болуп калды го дейм, ушинтип эле жүрөбүз. Мен Кара Балтадан келип кетем постоянно. Эмаком компаниясы Жогорку Кеңештин депутаты Эмил Жусуповдуку. Компания 2018-жылы негизделген. Ош жана Бишкек шаарларында үй салат. Элге премиум класстагы үйлөрдү куруп беребиз деп башында жарнамасын катуу жүргүзгөн. Элди ишендирип, үй сатып алууга үгүттөгөн. Чет мамлекетте иштеген мигранттар үчүн биздин Эмакомдон квартира алсаңар, келип кеткен жол кире бизде. Айтор, башы чырдан чыкпаган компания буга чейин дагы бир нече соттошуулар, ар кандай жаңжалдарда аты аталып келген. Былтыр 31-майда Ош шаардык соту 12 кабаттуу үйүн сүрдүрүү тууралуу чечим чыгарган. ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмесине кирген Сулайман тоонун аймагында курулган үйү боюнча дагы чыры дале бүтө элек. Учурда Эмакомдун бүтпөй жаткан дагы башка объекттери бар. Мисалы, Бишкекте эле алты объектиси ар кандай көйгөйлөр менен курулушу бүтпөй турат. Биз былтыр жайында дагы Эмакомдун Рахат Резиденс комплекси тууралуу дагы айтып бергенбиз. Анда турак жайдын керек болсо жери мыйзамсыз, үйү жашоого жараксыз экени айтылган. Учурда үйүнүн бүтүшүн зарыгып күткөн Эмакомдун кардарлары жүздөп саналат. Алардын айласы куруп турган чагы. Милиция, прокуратура, сот, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев, керек болсо президент Садыр Жапаровго чейин кайрылууларды жасап, арыз катын жазган, бирок майнап чыккан эмес. 14-мартта элди сазга батырган аферисттер жана курулуш компаниялар тууралуу көйгөй парламентте дагы көтөрүлдү. Анда депутат Эрулан Кокулов өкмөт финансылык шылуундук менен күрөшпөй жатканын айтып, курулуш компанияларга алданган жабырлануучуларга жардам берүү үчүн Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин алдында комиссия түзүүнү сунуштады. Эмнеге Кыргызстан азыркыга чейин, 2024-жыл, аферисттердин өлкөсүбүз? Эмнеге Кыргызстанда аферисттер көп? Эмнеге Кыргызстанда ар кандай түрдөгү аферисттер ачылат? Жогорку Кеңеш, өкмөт, президент бияка келатканда эмне деп келебиз? Биз гарантпыз деп келебиз, туурабы? Биз гарантпыз, биз силерге, жарандарга гарантия беребиз, силер алданбайсыңар, силерди биз коргоп беребиз деп келебиз да. Килейген өкмөт, ушунун баарын карай турган нерсе, эмнеге ушундай нерселер кылып кое албайт? Мына жада калса биздин коллегабыздын деле компаниясында 5000дей үй бүлө көчөдө жатат. Бир объект жок достроенный, 10 объект баштаган, бирөөсүн бүтүргөн эмес. Мына Жогорку Кеңеште отурат. Кандай бул? Бишкекте 5000 үй бүлө көчөдө жатат. Кандай көз караштабыз? Же силерге келбейлиби ал боюнча? Силерге кат жазбайлыбы эшикиңерге? Ар бир өңөрдө, коллегалар, урматтуу, 90 депутатпыз могу жерде, ар бир өңөрдө строй компанияга алданып калган тууганыңар бар. Ошентип, депутат Эмил Жусуповдун компаниясынан жабыркагандар көптөн акыйкат таба албай жүрөт. Өзүнүн компаниясынан жабыркагандардын маселесин чече албаган эл өкүлү элдин маселесин кантип чечет? Үйлөрдүн курулушу качан бүтөт? Жүздөгөн адамды сыздаткан депутат эмнеге жоопкерчиликке тартылбайт? Биз бул суроолорду Эмил Жусуповдун өзүнө узатуу үчүн ага бир нече жолу чалдык, бирок депутаттын телефон номери өчүк. Бизге анын Жогорку Кеңештеги жардамчысы Эдилбек Келдибек уулу дагы, консультанты Мирланбек Турсункулов дагы жооп берген жок. Депутаттын агасы Мелис Жусуповго дагы байланыша алган жокпуз. Бирок Эмаком компаниясынын учурдагы директору Шералы Табалдиевке байланышуу мүмкүн болду. Ал бизге бир батирдин эки кишиге сатылышы боюнча иш Бишкек шаардык милицияда каралып жатканын айтты. Ал эми Эмакомдун башка объекттериндеги курулуш иштери жүрүп жатат деди. Ошол квартиранын негизинде бул сиз айтып аткан Ынтымак 1 объектисинен тогузунчу этаждан сатылган квартира дагы бир балага сатылып кеткен деген шек менен мен кайра ошо берилген оокаттардын баарын тең, ошо автомашина болобу, төлөнгөн акча болобу, баарын тең кайра артка тарттыртып атам. Ошо кардардын жардамы менен биз артка тартып туруп, андан кийин ошо келгенден кийин машиналарды возврат кылып, тиги алган кишиге акчасын возврат кылып, Сагын байке менен сүйлөшөбүзбү же тиги кардар менен сүйлөшөбүзбү, ушул экөөнүн бирөөсүнө квартира калгандай кылып, бир жак менен төлөп өткөзгөндөй кылып, бири бирине доо арыз жок кылгандай кылганга аракет кылып атабыз да. Биздики 204 кардарыбыз бар. Учурда үйүнө кире албай жаткан. Учурда үйүнө кире албай жаткан, ооба. Ошо 204ү тең, баары тең ошо акчасын алган атат. Нооруздан кийин акчасын кайтарып берели деп атабыз. Жана сиздер макеттен эле көрсөтүп саткан үйлөрдүн акчасы эми кайра ээлерине кайтарылып бересиздер? Ооба, кайтарып берет буюрса. Могу бир айдын ичинде уже акчаларын кайтарып беребиз. Кимде ким арыз менен кайрылган боло турган болсо укук коргоо органдарына, алардын акчасы кайрылбайт. Алар ошо укук коргоо органдары менен тергөө иштери, амалдары аягына чыккычакты биз акчасын бербей турабыз да. Демек, жанагы Ынтымак 2 счет деген жерге үй салынбайт экен да эч кандай, э? Үй салынбайт. Азыр аякта алты эме калды кардар, алты эмес, төрт кардар калды. Экөөнү Ошко которуп бердик, Оштон алмай болушту батирлерин. Төртөө болсо, жок, биз акчабызды эле алабыз деп күтүп турат. Анан биякта толук кандуу 100%дык төлөм эч ким жүргүзгөн эмес, жүргүзүлгөн төлөмдөр бар. 1,5 миллион сом, ар кандай да, 300 миңден 1,5 миллион сомго чейинки төлөмдөр бар. Мен, кудайым буйруп, сиздердин колдооңуздар менен, колдоо берсеңиздер, өтүп калсам, ушул өндүрүш жактарды колдоп, ушул аз аз болсо да жумуш орундар түзсөк, ошол жактагы мекендештерим, сиздер келип өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөрдө, туулуп өскөн жериңиздерде, ата энеңиздердин, балдарыңыздын жанында иштесе деген ниет кылып атабыз. Бул депутат учурда эл көйгөйүн чечем деп жогорку трибунада отурат. 33 жаштагы Жусупов 2020-жылы жыйынтыгы жокко чыккан шайлоодо бийликчил Биримдик партиясынан ат салышкан. Учурда Ишеним фракциясынан парламентте депутат. Ошентип, 2021-жылы Эмил Жусупов депутат болору менен үйлөрдүн курулушу дагы токтогон. Компания агасы Мелис Жусуповдун колуна өткөн. Баса, Эмил Жусупов Жогорку Кеңеште депутат болсо, анын агасы Мелис Жусупов Ата Журт Кыргызстан фракциясынан Ошто шаардык кеңеште депутат болчу. Ал эми иниси Эрланбек Жусупов Ноокаттын Кулатов айылдык кеңешинде депутат. Юстиция министрлигинин сайтында Эмаком компаниясынын жетекчиси жана негиздөөчүсү катары Мелис Жусупов жазылып турат. Былтыр Рахат Резиденс маселеси менен барганыбызда Мелис Жусупов жабырлануучулардын көйгөйү тез арада чечилерин убадалаган эле. Бирок 23-ноябрда ири алдамчылыкка шектелип кармалды. Ага алдамчылык беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, 2 айга камакка алынган. Анын иши январь айында сотко өткөнүн Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Ал эми Эмил Жусупов болсо 2023-жылдын аферисти катары табылганын кээ бир жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыкты. Анын депутат болгонуна 2 жылдан ашык убакыт болсо дагы, көзгө көрүнөрлүк маселе көтөргөн эмес. Элге керектүү сунуштарды айтып, трибунадан сөз сүйлөгөнүн учурата алган жокпуз. Анысы аз келгенсип, бир туугандар башкарган компания эми азыр минтип жарга такалган. Бул боюнча комментарий жазыңыз. Берүүнү мен, Асель Шамилова, даярдадым. Аман туруңуз.